Саламатсыздар, урматтуу туугандар. Мага көп суроо келип атат да. Мына биринчи эң важный суроо, абдан көп берилүүчү суроо следующий болуп атат да. Мына мен өзүмдү абдан неуверенный сезем. Ушул акыбалды кантип чыгам, кантип уверенный, смелый боло алам деген вопростор көп келип атат. Чындыгында бул абдан маанилүү, анткени биздин именно кыргызский менталитетте чоңдорго кийлигишпе, ары тур, сүйлөбө деп балдарыбызды көп учурда неуверенный кылып тарбиялап алат экенбиз да. Анан экинчиден бул биздин коомдун сын пикири да. Эл эмне дейт, элим кантет тигинтет деп биздин элдин сын пикири бизге абдан маанилүү экен. Ошондуктан көп эле инсан өзүнүн ичиндеги потенциалын сыртка чыгарылбай неуверенный болуп калат экен да. Анан дагы бир сөз бар, элдин балдары дегенчи. Мына элдин балдары мынтип атат, тигинтип атат, сен эмне ушундай деп. Анан адам өзүнүн ишине, өзүнүн күчүнө ишенбей калат экен да көп учурда. На самом деле эч качан эч ким менен өзүңүздү сравнивать этпешиңиз керек да. То есть сравнение кылып, бул жакшы, мен жаман дебеш керек экен. Эмнеге дегенде, Алла Таала ар бир адамды өзүнүн кыйын, күчтүү тараптары менен жаратат экен да. Мисалы үчүн бир бала абдан сууда жакшы сүзөт, экинчи бала сүзгөндү билбейт, бирок жакшы чуркайт да. Ошон үчүн жанагы сүзө албаган баланы сүзгөнгө үйрөтө берип, бул чынында мындай көп деле пайда алып келбейт да. Анткени ошонун чуркаган талантын өндүрүп, өркүндөтүп, чемпион кылып тарбияласа болот. Ошондуктан эч качан өзүңүздү бирөөгө теңдеп, өзүңүздү жаман көрбөңүздөр да. Бул биринчиден. Экинчиден, всегда жанагы бир жерде мындай неуверенность пайда болгондо, сиздер ошол сиз жанагы неуверенный болуп аткан бир ишке таамай барып, ошону жасашыңыз керек да. Анткени уверенность жанагы кайталануудан жаралат да. Бир нерсени кечке эле кайталай берсең, ошол нерсеге уверенный болуп каласың. Мисалы үчүн, ким эле мына кайсы эле киши машинага отуруп сразу айдап кетиптир. Кантип эле ошол чоң пробка болгон трассага сразу эле айдап кетиптир. Любой адам неуверенный болгон да. Анткени биздин мээ бир тааныбаган, бир билбеген, көрбөгөн нерседен чочулайт, коркот. Ошон үчүн ал мээ ошого көнүш керек, ал акыбалды сезиш керек, расчет алыш керек. Ошондо гана жанагы нерсеге уверенность болот да. Ошондуктан бир нерседен коркуп атсаңар, наоборот, ошого көкүрөгүңөр менен сүзө барып жасашыңыз керек. Эл менен баарлашуудан коркосузбу? Ошону наоборот жазаңыз. Жана колуңузга дептер, ручка алып алып, социальный опрос кылмыш этип суроо бериңиздер да. Мисалы үчүн, мына 31 август болгон атат, ушул эгемендүүлүккө чейин кандай бир жакшылык нерселер болду да, мисалы үчүн. Же болбосо мына 1 сентябрь жакындап баратат, ушу жайда сиз эс алдыңызбы, каерде эс алдыңыз деп эле суроо берип, мына биринчи 2-3 адамга барганда абдан коркосуз, анан 5, 10, 20 адамга баргандан кийин уже такыр коркпой каласыз да. Ошон үчүн кайталоонун арасында уверенность жатат. Эмнеден корксоңуз, ошону кайра кайталап жазай бериңиздер. Мисалы үчүн, жанагы мушташуудан чемпион болгон эң күчтүү адамдар ошо мушташкандан коркчу да. Анан кайра токмок жесе дагы мушташа берип, анан коркунуч сезимин жок кылышкан да. Ошондуктан сиздерге каалоорум, эч качан коркпоңуздар. Элдин сын пикиринин өзүңүзгө, жүрөгүңүзгө алып албаңыздар. Эгерде пайдалуу сын пикир болсо, ошондон үйрөнүңүздөр дагы. Бирок көп учурда өзүңүздүн күчүңүзгө ишениңиздер. Эгерде бул видеону көрүп атсаңар, анда сиздердин аң сезимиңер бар, изденип жатасыздар. Мен ишенем, ушул ойлогон
ой максаттарыңызга жетесиздер деп мен толугу менен ишенем. Бардыгы сиздердин колуңуздарда. Сиздер менен Чыңгыз Исмаилов болду. Дагы көрүшкөнчө.